Окуп отургандар, Манас шаарында жакшы жаңылык: гидрошланг кызматы ачылды. Аны ким ачты деңдер, мына ушул көзүнүн үстүндө кашы бар Нургазы Краш жигит ачты. Мен силерге азыр ушул заманбап, акыркы үлгүдөгү аппараттар жөнүндө бир катар маалымат берип өтөйүн. Туугандар, шлангыңыздар жарылып, тешилип калган болсо, шлангыңыздарды алып келип берсеңиздер, Нургазы Краш өзү жасап берет. Бул аппаратта, туугандар, размерин алат. Могул жерде мондой сонун кескенден кийин ушул аппаратта, туугандар, карасаңар да, мынакей туруп кеткенден кийин ушул жерде сонун заводдогудай чыгып калат. Туугандар, бизде кааласаңыздар, бүт жерде шлангалардын бүт түрлөрү бар. Нургазы жанында туруп тур. Мынакей, фитингтердин баардык түрлөрүн көрүп атасыздар. Туугандар, карасаңыздар, гинзалардын да баардык түрлөрү бар. Биз кайсы жерде жайгашканбыз? Манас шаары, Ынтымак менен Благовещенканын ортосунда жайгашканбыз, көпүрөдөн өтпөй оңго бурулганда. Өзүң тосуп аласың? Өзүм тосуп алам ушул жерден. Мынакей, туугандар, Нургазы Краш өзү тосуп алат. Кааласаңыздар, бул жакта сонун болгон токарный кызматтар дагы бар. Кайсыл номерлерге байланышка чыгабыз десеңиздер, туугандар, Нургазы, кел жаныма. Мынакей, номерлерди жанынан сонун кылып тартып койсоңуздар болот. Мына ушул WhatsAppтагы, связьдагы ушул телефон номерлерди. Оператор мырза, бул жака өтүңүз дагы, спецтехникаңыздар, автоунааңыздар болсо, мына Нургазы Крашка келе бересиздер. Нургазы Краш кимди жакшы көрөт десеңиздер, сен кимди жакшы көрөсүң? Элди жакшы көрөм. Мынакей, туугандар, ушул видеону жакын досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Эң башты, каналга катталганды унутпаңыздар.